Сыр жыттанган парталарга отуруп, танго үйрөткөн мугалимге кошулуп, биз бир кезде чөгө таандай чурулдап, ата атка така как болгон. Сабактан соң үйгө чуркап энтигип, төрт беш алсак, сүйүнчүлөп келчүбүз. Эч кими жок Айкан деген энени күндө барып суусун ташып берчүбүз. Балдар болуп эшек минип, анан да чүкө ойноп, кармалчу бузагайга кечиндеси кой тосконду унутуп, атабыздан тил укчубуз далайга. Канаттуунун баарын дос деп билчүбүз, арасынан чыйырчыкты сүйчүбүз. Багыбыздын бутагына жазында уя кадап коюп, күтүп жүрчүбүз. Чыбык минип, чымын куюн жарышкан, көкүлдөрүн суулап тарап алышкан. Октябрят болчубуз биз анда, ак көйнөгө кызыл жылдыз такышкан. Энелерге берип кийин жылдызды, пионердин катарына алындык. Чынчыл балдар болобуз деп ант берип, желбиретип кызыл жабоо тагындык. Пионер кез алтын канат кез эле, анан бойго жете түштүк тез эле. Бирден кызды жандап жүрө баштадык мектептеги комсомолдук кечеде. Чачты дагы ыгы менен таранып, күзгү алдында узагыраак каранып, ажайында биргелешип иш кылып, колхоздун көп керегине жарадык. Ажырашар мезгил жетип акыры, автоунаа бизди ар кайда ташыды. Эми кайра жолугууга келатып, сылап коем суйдан тарткан чачымды, сылап коем суйдан тарткан.